Assalamu alaikum dostlar, agayinелер, аталар жана апалар. Бүгүн мен сиздерге өтө актуалдуу болгон маселе менен чыгып калдым. Эринбей аягына чейин уккана аракет кылыңыздар. Адам 50 жашка жеткенден баштап анын өзүнчө жаңы барагы башталат жашоосунун. Ошондуктан андан кийинки жашоону ага чейинкиден башкачараак кылган өтө маанилүү. Эгерде сиздин жашыңыз ушул куракка жеткен болсо, биринчи орундуу маселе деп ден соолугуңузду коюңуз жана үй бүлөдөгү, иштеги деги эле сизге белгилүү болгон көйгөйлөрдүн бардыгынан кол үзүп же болбосо көңүл бурбай, биринчи орундагы көйгөй катары ден соолугуңузду эсептеңиз жана ал үчүн колдон келишинче бардык аракеттерге барыңыз. Мисалы, эч жериңиз оорубаса дагы терапевтке бир жылда бир жолу жолугуп, зарыл болгон анализдерди тапшырып, ошол боюнча балким айрым сунуштарды аткарып коюңуз. Эгерде сиздин өнөкөт ооруларыңыз бар болсо, алар үчүн эмнелер кылыш керек экендигин билип туруп, ошол нерселердин баарын аткарыңыз. Ушул жерде белгилеп кете турган жагдай, ден соолугуңузду жакшылоо үчүн бир гана дарыгерге таяныңыз адамдардын арасынан, жана андан башка эч ким сизге жардам бере албашын унутпаңыз. Анткени дарыгердин билими ден соолук боюнча башка адамдардын эч биринекинен эч бир адамдын билими алардыкына жетпейт. Ошондуктан ден соолук боюнча көйгөйдү ошолорго гана кайрылыңыз. Кайрылганда дагы эң тажрыйбалуусу десем туура болбой калат. Анткени тажрыйбалуу дегени бул сөзсүз эле жашы жогорулап калганы деген эмес. Кайсы бир адам өтө көп окуган жана дагы студент убагынан эле больницада иштеп, ооруканада иштеп, тажрыйба топтоп койгон болушу мүмкүн. Өтө сезгич болуп, ушундай адамдарды издеңиз жана алардан болушунча сиз үчүн керектүү болгон маалыматтарды алып, ошолордун негизинде аракеттерге барыңыз жана ал айткан сунуштардын ар бирин көңүл буруп угуп аткарыңыз. Мисалы, дары дармек гана айыгууга себепчи болбойт. Ага чейин дагы аткара турган көп нерселер бар. Мисалы, физикалык жактан активдүүлүк, же болбосо көп кыймыл аракет жасаш, көп басыш, тамак ашка көңүл буруу керек айрыкча. Ал айткан диетаны угуңуз жана кеминде эле ал айткан диетанын жарымын же андан көбүрөөгүн аткарыңыз. Ошондо сиз үчүн өтө пайдалуу болот. Дарыгерлик билим ондогон жылдардан калыптанат. Демек, эң начар окуган студент деле дарыгер болгондон кийин башка ар бир топтогу адамга караганда көбүрөөк нерсе билет. Ушул нерсени эстен чыгарбаңыз. Эгерде сиздин жашыңыз 50-гө жете элек болсо, же болбосо 30-40 жаштарда болсо, сиздин улгайган, эми улгайган десем өтө чоң болуп калат. Жашы өтө баштаган, 50 жаштан жогорку ата эне, чоң ата, чоң энелериңизди өзүнүн аткарып жүргөн ишинен эмгек өргүүсүнө чыгууга талап коюңуз. Бир айтпаңыз, эки айтпаңыз, ар дайым айтыңыз. Ошондо балким ал сизди угуп, ошол нерсени аткарат. Аялдардын абдан жакшы фишкасы бар го, эркекти бир нерсеге көндүрүш үчүн 10 күн мурда айтып баштайт. Ошол нерсени сиз дагы пайдаланыңыз. Бул сиздин ата энеңизге кылган жакшылыгыңыз болуп калат, жана дагы бул нерсени аткаруу сиздин милдетиңиз дагы болуп эсептелинет. Анткени сиз төрөлө элек убактыңыздан баштап азыркы күнүңүзгө чейин ал сизге камкордук кылды. Демек, аларды коргоо, аларга жакшылык кылуу, аларга жакшы мамиле кылуу, ар дайым аларга кызмат кылуу сиздин биринчи орундуу милдетиңиз болуп эсептелинет. Чындыгында биз өтө көп нерсе кылсак дагы эле алар үчүн өтө көп нерсе кылган болуп эсептелбейбиз. Жашоо бизди
ар кандай нерселерге түрткөндө алаксып калабыз дагы, балким бир күндө жарым саат дагы убакыт ажырата албай калышыбыз мүмкүн. Ошондой болсо дагы алар айткан буйрук дейбизби же болбосо сураныч дейбизби, көбүн эсе алар суранып эле калышат. Ошол сураныштарын өз убагында аткарыңыз. Эгерде анын муктаждыгын алдын ала билсеңиз, айттырбай эле аткарып койсоңуз сиз үчүн өтө сонун болот. Жана адам жаш өткөн сайын бир аз нерв жука деп койсок болот, ушундай болуп калышы анык. Демек, бул нерсеге этибар кылбай же болбосо күлүп кутулган абдан жакшы болот. Жакшы перзент болсоңуз, сиздин жашооңуз жакшы жагына 90% же болбосо андан дагы көп өзгөрөт. Жакындарыңыздын арасында дос, тууган, кошуналардын арасында кадыр баркыңыз бийик болот. Материалдык жактан дагы өтө кыйналбайсыз. Эгерде ушул нерсени аткара турган болсоңуз, мүмкүнчүлүк болсо анча мынча жылына бир жолу болсо дагы чогуу аларды эс алууга жөнөтсөңүз, курортторго деп коебуз негизи. Балким алардын кызыккан кандайдыр бир нерсеси бар. Ошол нерсеге жөнөтүп турсаңыз өтө сонун болот. Алардын карыздары бар болсо, ошолорду берген аракет кылыңыз. Дарыгерге алып барыңыз зарыл учурда, жана өз убагында ошол айткан сунуштарды, дарыгердин сунуштарын аткарыңыз. Негизинен айткым келген ушулар. Дагы азыр айрым мээримде айланган сөздөр чыкса кошумчалап коем. Бир аз пауза болуп калышы мүмкүн. Жалпысынан ушундай, адам жаш өткөн сайын ден-соолугу начарлай берет. Кааласа каалабаса ушундай. Эгер сиз жашыңыз улгайган адам болсо, өзүңүзгө өзүңүз караңыз. Анткени өзүңүзчөлүк сизге эч ким жакшылык кыла албайт. Эгер сиз ошол улгайган адамдын перзенти болсоңуз, же болбосо тууганы болсоңуз, аларга камкордук кылыңыз колдон келишинче, жана андан кийин гана өзүңүз тууралуу ойлоңуз. Аларга биринчи жаңы кийим алып бериңиз, андан кийин перзентиңизге, андан кийин өзүңүзгө. Жана дагы каалаган убактысында каалаганча уктап алуу мүмкүнчүлүгүн бериңиз. Уйку дагы ден соолук үчүн өтө пайдалуу нерсе. Жана дагы пайдалуу болгон азыктарды, тамак аштарды биринчи ушуларга жеткириңиз. Балык алып бериңиз, жер жемиштерди толтуруп коюңуз. Витаминге бай нерселердин баарын берип турсаңыз абдан жакшы болот. D3 плюс кальций витамини бар. Ошону профилактикалык дозада берип турсаңыз абдан жакшы болот. 600 сом ушундай турат. Жана дагы биодобавкаларга эч качан жолобоңуз. Эгерде сиз ошолор аркылуу айыгып жүрөм деп ойлогон болсоңуз, адашуудасыз. Алар сизге эч кандай пайда бере албайт, зыяны болуп калышы мүмкүн. Жана дагы эгер сиздин ата-энеңиз ошол нерсени алып жүргөн болсо дагы, ошол нерсени токтотуп коюңуз. Биодобавкалар тууралуу видео чыгарганмын, ссылкасын калтырып коем, ошону пайдалансаңыз болот. Көрүп чыксаңыз болот дегеним. Жалпысынан ушул. Эгерде ден соолукка байланыштуу кайсы бир маселе сизди тынчсыздандырып жүргөн болсо, комментарий кылып калтырып койсоңуз, балким кийинкиде сиздин айткан темаңыз боюнча материал чыгарам.